Жалал Абад областынын Ак районуна караштуу Учкоргон айыл өкмөтүндөгү Расул Батырбеков атындагы участкалык ооруканасынын төрөт бөлүмүндө беш акушерка иштейт. Жылына 320дан ашык төрөт кабыл алынат. Мен төрөт бөлүмүндө 40 жылдан бери эмгектенем. Акушерка кесип өтө ардактуу. Көп жылдардан бери акушер гинеколог врачы жок эмгектенебиз. Ар бир төрөгөн аял заты бизге рахмат айтып, ыраазычылыгын билдирсе, биз үчүн чоң сыймык. Мен өз кесибимди абдан жакшы көрөм. Биз азыркы учурда ФОР боюнча жаңы тренингтерге катышып, анда аялдарга кан кетүү боюнча, ПТС боюнча, первый помощь новорожденный боюнча жаңы ыкмаларды үйрөнүп келүүдөбүз. Мен төрөт бөлүмүндө иштегениме аябай сыймыктанамын.